Salamatsızlar mı? Urmattu Tezka Var kanalının görücüleri. Amansızlar mı? Sizler Tezka Var kanalını görüp catasızlar. Assalamu aleyküm. Menin atıcı önüm Atakul Jalilov. Bugün kuttu stüdyamızda sizlerge den soluk için öte paydalı olgun sütlü çay turalı ayıp veririz. Andıktan uşul çıkarılışımızda ayağına çeyin körünüzdür. Sütlü çayda içip den soluktu çıngdanızlar. Eli de karındaşım bu turalı kenen ayıp vermek için bu çay özü Kırgızistan'dan brendi menen Kıtay'dan çıkarılıp çatkan çay eken. Anda köngül burumuzlar kenenreye ayıp versin kıskası den soluk için cakşeken. Kana eli dahil ayıp vermek için. Bizden çay öz bu neyse sütlü kokteyl bulup sanalatta. Bu çay da paytılbayt bırak gami kokteyl de sütlü kokteyl. Sütlü kokteyl? Sütlü kokteyl. Aha. Bunun sastavında uşul vitaminlerden turat. Canan sastavı en başkası tabiği. Eş den soluğa ziyan degizbeyt. Противопоказаниясы только uşul boyunda bar ayımlar gale bolbayt. Kalgan barle alıp içe veret de. Eğer de uşul davleniyası bar, kan basımı men oruğan apalarıız, ejeleriyiz bolğun bolsa, alarga da abdan jakşı bolat. Ankeni men sizge aytıp ketkenim deyle sastavında uşul vitaminlerden turat da. Uşul vitaminler arkılı kan basımında jakşı bir normada karmap turat da. Kan aylantun jakşırtıp ça. Jana eñ başkısı bul organizmde tazalap berüge iştet da. Bul tazalap berip uşul vitaminler arkılı tazalap sastavında L-karnitin degen bar. Ошол аркылуу бул эме ичтерде, белдерде майлар чыгып калган болсо, ошол эжелерибизге, байкелерибизге да жакшы жардам берет да. Эгерде муну алышат эмеге, арыктаганы чөгөнчөсү. Аларга болсо биз өзүнчө диета жазып беребиз да. Өзү болсо бул ошол сиз айтып кеткениңиздей эле ден соолукту чыңдоого иштейт. Эгерде ошол арыктайт элем ушундай деген болсо, ага да бизде составында L-карнитин бар, ошол аркылуу дагы жардам берет да диета мененчи. Demek bu bunda çaytkanda den soluğa paydalı ne gizinden organizmde tazalığı koldanılat deyip düşünsek bula? Ova, organizm tazalığı birinci bayağı eme degenin, arıqto degenin al ikinci planda da birinci oçirette oşol organizmde açışet edet de bulç. Organizmde şlak, toksindeler tolıp kalatmez be oşol ordu çıxaruğa işteyip. Oşolun artında görüp tırganızda ile sastavında vitaminler. Ошол витаминдер аркылуу организмди тазалоого эмет этти. Бул жерде бардыгы жазылыптыр, жакыраак келип көрсөңүздөр деле болот экен. Үстү жагында орусча жазылыптыр, алды жагында болсо мына сүттүү чай тууралуу бүт маалыматтар жазылыптыр. Бул жерде мына составы, мисалы, курамы жазылган, майсыздандырылган, кургак сүт, кара чайдын күл майдасы, көк чайдын күл майдасы, кызыл балыр дейт, камбоджи горчиницасы дагы эмне? Көп нерсе бар экен да. Алоэ вера дейт, рейши дейт, стевия дейт, женшендин дагы экстракты бар экен, L-карнитин ушул сыяктуу каражаттар мунун составында, курамында турат экен. Чыгарылган жери Юан Ван Суантан дейби, Кытай жергеси экен да. Кытай жергесинен чыккан. Бул атайын силер буйрутма берип чыгарып атасыңар. Буйрутма берип чыгарабыз, биз өзүбүздүн ошол компаниябыздын эмесинен чыгат да. Biz özü ошол Тибетке буйрутма берип Уханьга ошол жерден жасалынып алынып келинет да. Slim milk tea дейт, э? Slim milk tea. Караңыздар. Жакшы экен, бул жерде мына снижение аппетита деп сыртында жазылып турат. Бул бир аз аппетит эме кылабы? Мындай буабы? Эгерде мен сизге айтып кеткендей, ошол эгер мына арыктоонун жолун ала турган болсо, биз ошол диета аркылуу жазып беребиз да, ошондо L-карнитин иштей баштайт да. Ошол арыктоогочу аппетитти буй баштайт. Эгерде вот арыктабаганы ачыйнага да атпайбызбы, анда болсо биз без диета жазып беребиз да, анда болсо аппетитти буйбайт. Жөн эле жөн гана ток кармоочу да, анткени составында витаминдер бар да, ошол ток кармап турат. Составында углевод, белок, калорийлер камтылган, ошол аркылуу ошол ток кармоого дагы эметилип турат да, снижение аппетита деген ошол пайдаланылат. Мына сжигатель жира дейт го, бул май денедеги майлуулукту мындай эзет экен да. Мен сизге жок кылуучу кеткендей L-карнитин аркылуу сжигание жира да. Жакшы, мына молочный сүттүү чай дейт, эми коктейль деп аталат экен да бул, э? Коктейль болот. Сымбаттуулук табияттын даамы дейт. Ушундай атайын ушундай упаковкада чыгат экен. Мунун ичинде канча болот? Ичинде 25-тик болот. Саша түрүндө келин, сизге ачып көрсөтөйүн ичин. Бирөө ачып. Сууңуз барбы? Ичип да көрсөк болобу? Болот. Негизи мына ичип көрүп көрсөтөйүн деп атам да. Анан мунун ичкенден кийин
эме ишти өткөрүп өткөрбөй. Кайсы бир жерде оорутуп оорутпай? Бул очищение кылат да. Очищение убагында чоңго алып барат биринчи жумада организмди баягы көндүрөт да. Ошол убагында чоңго алып барат. Очищение кылып атканда барылат, бирок как жана ичти тазалап эле улам эле баргыза берет го, слабительный катары эмес да. Бул баягы биринчи жумада организмди очищение кылганда эле чоңго алып барат. Баягы ичинде шлак, токсиндер ушуну менен чыгат да, ошон үчүн чоңго алып барат да. Ичинде мындай саше. Мындай эме болот экен да, мунун ичинде. Канча даана дедиңиз? 25. 25 даана. Ошондо 25 күн ичебизби муну же кандай кылабыз? 25 күн бою ичесиз да, күнүнө бир эле мал 25 күн бою ичилет. 25 күн ичкенден кийин канча күн токтотуш керек да, анан кайра улантса болот муну? Токтотуу жолу эметки эмес. Токтотпой иче берсе болот. Анткени бул зыяны жок да, мен сизге айтып кеттим го. Вообще зыяны жок, жок. Табигый гана заттардан жана витаминдерден тургандыктан муну үзбөй эле иче берсе болот. Бизде көбүнчөсү ошол иммунитетин көтөргөн алат. Бул мен сизге айтып кеткен витаминдер аркылуу дагы делечи. Витаминдер аркылуу иммунитетти көтөрөт, ошол организмди очищение кылып берет да. Ошого да иштейт. Жанагы кант диабети менен ооругандар, кан басымы жогорулар, дагы кандай бир өнөкөт оорулар бар. Ошол оорусу барлар деле ичсе болобу негизи? Ичсе болот, эч эме противопоказаниясы жок да. Боюнда бардан башкасы иче берсинби? Только боюнда барларды эле. Жаш балдарчы? Жаш балдар 16 жаштан өйдү. 16 жаштан жогору да. Жогору. Негизи чоңдорго арналган каражат экен, анан ушу балдар арасында да менимче өтө мындай полпоюп семирип кеткендер бар го. Мындай болуп 100 килограмм болуп семирип кеткен өтө семиз балдар бар го. Билбейм, оору менен оорушабы же бир жегенде 3 гамбургерди бир отуруп уруп койгон балдар бар го. Ошондой балдар ичсе болсо болушу мүмкүн деп ойлойм да. Демек бул очищение кылса. Очищение кылса. Ошондой особенно азыр биздин жаштарда бул зыяндуу көп заттарды көп жеп атпайбы? Ошолорго да очищение кетет да. Жана бул подростоктарга бул бетинде жана кожалары проблемалар башталат да подросток убагында. Бул очищение да кылып берет да. Очищение аркылуу коллаген бар да составындачы, коллаген да ушул баягы биз кожаны жакшыртууга иштейт да. Кожаны жакшыртат. Кожаны жакшыртат. Негизи мындай жаштан жашка өтүп атканда жаш мезгилде негизи бойдок бүдүрлөр чыгып, үгүрүлөр чыгып, ушинтип бир өзгөрүүлөр болот го. Ошондой учурда жакшыбы дейм да анда. Абдан сонун болот да. Очищение болуп баягы үгүрүлөр эмнеден чыгат? Бул ички организм таза эместен чыгат да. Ушул ички организм туура эметпей аткандан, иштебей аткандан бетке ошонун баардыгы чыгат да. А бул очищение кылып берип атпайбы? Ошол аркылуу да бетти тазалайт. И плюс коллаген. Бул коллаген кожага өтө пайдалуу да. Мындай морщина болсо апаларыбыз алат да, көбүнчө ошол беттерине, кожасына абдан жакшы жардам берет. Жакшы. Сууңуз барбы? Суу куюп ичип көрөлү. Так, кайнак сууга болуш керекпи, кандай болуш керек? Бул негизи өзү кайнак сууга деле боло берет, муздак сууга деле боло берет, бирок биз ошол советовать этет элек эме жылуу сууга ичкени. Мунун ичинде кандай өзү? Мындай кофе сыяктуубу? Жана три в одном кофе сыяктуу. Три в одном кофе сыяктуу эле турбай. Жыты барбы? Жыты абдан сонун, даамы да сонун азыр өзүңүз. Муну ачкарын ичиш керекпи же курсактоо ичиш керекпи? Курсактоо ичиш керек да. Биринчи жумада баягы организмди көндүрүш үчүн бул жаңы продукт да. Кадимки жана три в одном кофе сыяктуу эле экен. Три в одном кофе сыяктуу. Муну кайнак сууга боло берет. Абдан сонун. Охохохохохох. Пай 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 пай. Сонун жыттанып экен. Жыттап эле отура берсеңер го, э? Сонунда бул ошо мен сизге айтып кеткендей коктейль түрүндө кетет да. Ысык сууга деле боло берет, кээ бирөө чайдын ордуна ичип алат. Чайдын ордуна. Кечки тамактын алдында эле бир саат калар мурда эле ичип койсо болот да. Потому что кечинде баягы уктаганда составында витаминдер жакшы усваивание болот да организмгечи. Энергия береби бул? Энергия берет. Эрте мисалы азыр ичсем эртең менен мындай энергиялуу болуп турамбы? Болот. Эрте менен ооба, эрте менен очищение да болосо өзүңүз да жеңил болуп каласыз да, жеңил сезип каласыз. İç görelim anda. Bismillah. Aş bolsun. Özüm içip görüp ondan keyin sizlerge sunuştayın. Hem iç, ötse erten içim ötör. Duram. Tuvaletke katlasam katlarımın. Birok kança 2-3 gün ötüp keter de. Anan kayra organizm könüp kalıp da. Duram. Bugün bir paçkanı alıp ketem. Alıp arı içip görüp. Allah kalasa. Anan çındığında bana cakkam olsa anda ikinci seriyasında dağı çıkalız. İnşallah. Sizlerde men zorda oyun. Сунуш гана кылабыз. Бул кимдир бирөөгө жагат, кимдир бирөөгө жакпайт. Сиздер жүрөктөн чечим кабыл алыңыздар. Биз бул тууралуу мына өзүбүздүн бренд катары чыгып атыптыр.
товарды көрсөтүп гана коюп, маалыматты берип гана коюп атам, чечимди өзүңүздөр чыгарыңыздар, сиздерди эч ким зордобойт. Анан ичип кимдир бирөөгө жакса, кимдир бирөөгө жакпаса, анан жумалап же 10 күндөп туалетке кактап, каттап, чычкактап жүрсө, мен күнөөлүү болуп калбайм. Чын да, ачыгын айтады. Жакса, буга жабышыңыздар, алып ичиңиздер. Жакпайбы, жакындабаңыздар. Болгонун болгондой айтып атабыз туугандар. Чын да, ачыгын айтып коюш керек. Бисмилла, хаш болсун. Кадимки эле кофе го? Кадимки кофе. Бирок жыты сонун экен. Приятный го. Коктейль катары. Сон. Эми муну муздаганча секин-секин көтөрүп жутуп коёт экенбиз да? Канча сом турат ушул? Бир пачкасы 25 штук чыкты азыр. Бир пачкасы канча сом? Бир пачкасы ошол бизде акция жүрүп жаткан, как раз акция менен 3200 болот. Жана сиздин атыңыздан келүүчү көрүүчүлөрүңүзгө арзандатууда скидкалар каралган да. Тез кабардын атынан келсеби? Тез кабардын атынан келсе. Пай-пайчылар келсе. Пай-пайчылар келсе. Сом деген да? Түшүп бересиңер. Түшүп бересиң. 3200'дөн. Түшүп беребиз. Жеткирүүчү? Жеткирип берүү Кыргызстан боюнча акысыз. Жана ошол бизде дагы бир преимущество ошол товарды колуңузга алгандан кийин акчасын бересиз да. Сизге да ишендирүүк болсун деп. Жакшы экен анда. Товар колуңузга тиет, анан акчасын бересиз. Же болбосо эми банк аркылуу которуп коесузбу, же болбосо курьердик кызматтын кызматкерине берип коесуз. Эсептешип аласыз. Айтмакчы, мына бул жерде халал деп жазылып турат да. Бул халал деген сертификат алгансыңар бемде. Халал сертификаты бар. Бизде бул продукцияда 5 сертификатыбыз бар. Ошол бул биздин өзүбүздүн продуктубуз дегенде тастыктоочу, оригиналдыгын тастыктоочу, GMP, NASR, ISO печаттары бүт бардыгы тең бар. И эң негизгиси продукт халал да. Халал печати бар, международный. А бул кайда? Кыргызстандын халал индустриясынан алгансыңарбы? Халал международный да? А, международный. Эң международный болуп кетет да. Бул эми Кытайдан чыкат да? Кытай жергесинен эмне качып келет? Кытайдан бизге чыкат эң. Түшүнүктүү. Жакшы. Анда жыйынтыктайбыз. Айта турган баарын айттык. Түшүндүрө турган баардыгы түшүндүрүлдү. Башка суроо деле калган жок. Ушуну көрсөтүп коёлу дедик. Эгер биздин маалыматыбыз сизге жаккан болсо, ушул продукцияны ичкенден кийин мунун таасири сиздин организмиңизге оң пайдасы сезилген болсо, анда биз кубанычта боло бер элек. Ичип көрүңүздөр, пайдасын билесиздер, сезесиздер. Жакшы продукция экен, 3200 сом. Биз эми бүгүн алып барып ичип көрөлү. 25 штук экен, 25 күндө бирден ичсем деле. А, Кудай буюрса бир ай ичип коет экен да. Ооба, бир ай. Кудай кааласа. Сизге рахмат. Жакшы түшүндүрүп бердиңиз, эл дайым. Аманчылыкта көрүшөлү. Оорубаңыздар, ооруганга жетпейли, ден соолукту караңыздар. Химикат, дары дармек, башка нерсе иче бербей, натуралдык, мына ошогон витаминге бай, ден соолукка бир пайдалуу ингредиенттер бар, пайдалуу бир микроэлементтер бар, ушул сыяктуу бир байытылган каражаттарды ичип туруңуздар. Анткени биз химикат жей берип, дарыланган бир продукцияларды жей берип, организмибизди мындай күчү түшүп кетти. Баары бир каалайбызбы, каалабайбызбы, бул жагы Америка, ар жагы Европа, бул жагы Корея, Кытай, Япониядан бери ошогон бир витаминге бай каражаттарды, продукцияларды ичип эле келе жатат. Баары бир биз ошол нерсеге барабыз. Аманчылыкта көрүшөлү.